сутка ичинде COVID-19 илдети 1264 адамдан аныкталды. Алар Бишкек шаарында 506, Ош шаарында 61, Чүй облусунда 181, Ош облусунда 138, Талас облусунда 88, Нарын облусунда 29, Ысык Көл облусунда 100, Жалалабад облусунда 113, Баткен облусунда 48 учур катталды. Ушуну менен жалпы өлкө боюнча 25047 жетти. COVID-19 илдетинен каза болгондордун жаңы учурлары пневмонияны эсепке алганда жалпы 73 бейтап каза болду. Алар Бишкек шаарында 22, Чүй облусунда 2, Ош облусунда 15, Талас облусунда 2, Нарын облусунда 7, Ысык Көл облусунда 1, Жалалабад облусунда 19, Баткен облусунда 5 бейтап каза болду. Жалпы COVID-19 илдетинен каза болгондордун саны 858 жетти. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 70 медициналык кызматкер COVID-19 илдетин жуктуруп алды. Алар Бишкек шаарында 25, Чүй облусунда 19, Ош шаарында 18, Ош облусунда 1, Талас облусунда 2, Жалалабад облусунда 5 медкызматкер илдетке кабылды. Ал эми сутка ичинде 8 медкызматкер айыгып чыгарылды. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу медициналык кызматкерлер арасында 2269 учуру катталды. Алардын ичинен 600 медкызматкер ооруканалардан айыгып чыккан. ЕЭПТИН өкмөттөр аралык кеңеши коронавирустун жайылышын алдын алуу максатына калктын саламаттыгын сактоо жана санитардык эпидемиологиялык жактан камсыздоо боюнча комплекстүү план кабыл алды. Ага ылайык жугуштуу оорулардын таралышына каршы макулдашылган алгоритмдерди ишке ашыруу, лабораториялык изилдөөлөрдү жүргүзүүдө бирдиктүү сунуштарды иштеп чыгуу жаатында маалымат алмашуу каралган. Мындан тышкары жугуштуу ооруларга каршы элди техникалык каражаттар, дары-дармек жана вакцина менен камсыздоо максатында бирдиктүү илимий изилдөөлөрдү жүргүзүү белгиленгени айтылды. План боюнча ЕЭПке кирген өлкөлөрдөгү медиктер белгилүү жана жаңы чыккан жугуштуу оорулардын таралышына каршы чара көрүү боюнча окуудан өтөт. Аталган планды ишке ашышы менен ЕЭП өлкөлөрүнүн саламаттык сактоо тармагындагы COVID-19 менен эле эмес, башка да жугуштуу ооруларга каршы күрөшүүдө талап кылынган бирдиктүү системанын потенциалы бекемделет. Эл аралык акыркы маалыматтарды эске алуу менен коронавирусту дарылоо протоколун кайрадан карап чыгуу чечими кабыл алынды. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Билдирмеге ылайык вице-премьер Аида Исмаилова эксперттер менен жолугуп, коронавирустун адам организмине тийгизген таасири тууралуу сүйлөшкөн. Патоморфологиялык иликтөөлөр, оорунун патогенези жана клиникалык окуялардын сүрөттөмөлөрү тууралуу эл аралык акыркы маалыматтарды эске алуу менен учурдагы клиникалык протоколду кайрадан карап чыгуу чечими кабыл алынды деп айтылат маалымат. Президент Сооронбай Жээнбеков кечээ транспорт жана жолдор министри Жанат Бейшенов менен онлайн кеңешме өткөрдү. Бул туурасында мамлекет башчынын маалымат кызматы билдирди. Анда өлкөнүн жол тармагынын азыркы абалы жана аны өнүктүрүү иштери талкууланган. Бейшенов кырдаалга байланыштуу министрликтин бюджети 70% кыскарганына карабай, мурда бөлүнгөн каражатты үнөмдөө менен ички жолдорду оңдоп түзөө улантылып жатканын айткан. Министр Бишкек Каравалта автожолун реконструкциялоо, Маданият Жалалабад жолунун курулушу, түндүк түштүк долбоорун ишке ашыруу боюнча маалымат берген. Премьер-министр Кубатбек Боронов жана Россия Федерациясынын өкмөтүнүн төрагасы Михаил Мишустин эки тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелерин талкуулады. Өкмөт башчылары түзүлгөн эпидемиологиялык кырдаалды жеңүүдө өлкөлөрдүн өз ара аракеттенүү маселелерин талкуулашты деп кабарлайт өкмөттүн басма сөз кызматы. Премьер-министр Кубатбек Боронов россиялык тарапка өлкө үчүн оңой эмес мезгилде кыргыз элине көрсөткөн туруктуу жардамы жана колдоосу үчүн ыраазычылык билдирди. Тараптар кыргызстандык жакка берилүүчү кезектеги гуманитардык жардам тууралуу сүйлөшүп что Социалдык фонддун төрагасынын орун басары Уланбек Асанов 17 июлдагы брифингде 2020 жылы жашоо минимуму 4900 сомду түзгөнүн билдирди. Анын айтымында пенсионерлердин 58% жашоо минимумунан жогору өлчөмдө акча алат. Бүгүнкү күндө пенсия өз убагында төлөнүп жатат жана мындан ары дагы төлөнүп турат. Пенсионерлер бул боюнча кабатырланбай эле койсо болот. Айта кетсек, өткөн жылы 600 миңден ашык пенсионерге жалпы 43 миллиард сомдон ашык пенсия төлөнгөн, деди Асанов. 2020 жылы 6 ай ичинде социалдык фонд 23 миллиард 654 миллион сом өлчөмүндө пенсия төлөп берди. Өлкөдө 676 миң пенсионер бар.
Израильде соңғы бір күнде коронавирустағы 500-ге жуық адамдан анықталды. Өлкө бийлиги оору жайылып жаткандыктан ресторандарды кайра жапты жана эл көп катышкан иш-чараларга тыюу салды. Тель-Авив демалыш күндөрү, дүкөндөр, музейлер жана көңүл ачуучу жайлардын баары жабык болорун билдирди. Израиль коронавирус пандемиясынан улам март айында карантин киргизип, аны май айынан тарта жумшартып жаткан. Бир канча аптадан бери оору жуккан учурлар тынбай өсүп жатат. Испаниянын Барселона шаарынын бийлиги да айрым карантин чараларын кайталап киргизди. Агалай кинотеатрлар, түнкү клубтардын баары жабылат. Ондон ашык болуп чогулганга болбойт. Европанын айрым бир өлкөлөрүндө оорунун жайылышы басаңдаганы менен дүйнөнүн бир катар мамлекеттеринде илдет эселеп көбөйүп жатат. Дүйнө жүзүндө COVID-19 менен ооругандар 14 миллион адамга чамалап калды. Илдеттен 600 миңдей бейтап көз жумду. Казахстанда пневмонияга чалдыккандар көбөйдү. Казахстандын саламаттык сактоо министри Алексей Сой бул былтыркы жылдын ушул маалына караганда 3,3 эсеге көп экенин билдирди. Ага ылайык жыл башынан тартып 15 июлга чейин өпкөсү кагынган 3327 бейтап көз жумду. Буга чейинки расмий маалыматта пневмониядан 1772 адам ажал тапты. Жалпысынан бул оору 98 миңден ашык адамдан аныкталганы эсептелип жаткан болчу. Алексей Сой 1 августтан тартып Казахстан коронавирус жана пневмония болуп ооругандарды чогуу эсептей турганын билдирди. Ал 17 июлда мындай чечим дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун өкүлдөрү менен кеңешкенден кийин кабылданганын айтты. Мунун алдында Казак президенти Касым Жомарт Токаев өкмөткө коронавируска кабылгандарды жана пневмония менен ооруп жаткандардын статистикасы боюнча бир чечимге келүүнү тапшырган. Расмий статистика боюнча Казакстанда COVID-19 66,8 миңдей адам жуктуруп алып, 396 бейтап көз жумду. Борбордук шайлоо комиссиясы парламенттик шайлоону өткөрүүгө жумшала турган сумманы өзгөрттү. Бул маселе комиссиянын 17 июлдагы жыйынында каралып, республикалык бюджеттен пландалган 732 миллион сомдун ордуна 446 миллион 900 миң сом жумшалат деген чечим кабыл алынды. Бюджетти өзгөртүүгө өлкөдөгү эпидемиологиялык абалдан улам оптималдаштыруу аракети себеп болгону айтылды. Шайлоочулардын жана шайлоо комиссияларында иштегендердин санитардык эпидемиологиялык коопсуздугун камсыз кылуу үчүн мындан тышкары дагы 60 миллион сом керек болору. Бул боюнча эл аралык уюмдар жана донор өлкөлөр менен сүйлөшүү жүрүп жатканы белгиленди. 2462 шайлоо участогу ачылат. Аларда жалпысынан 31483 адам иштейт. Кыргызстанда тарап жаткан оорунун себептерин жарандар башка өңүттөн карай башташты. Алардын баамында бейтаптардын массалык түрдө ооруканага түшкөн учурлары 5G интернет байланышынын таасиринде болушу ыктымал. Мындай маалыматтардан дүрбөлөңгө түшкөн эл керек болсо, алардын жайгашкан ордун издеп, тез арада чара көрүүдөн баш тартпай турушат. 5G антеннасы орнотулган жерди ким билет жана далил менен көрсөтө алат. Тез арада чара көрбөсөк, эртең кеч болуп калат. Мындай дарак бар. Ушул дарактын артында бекитилген бекитип коюшкан мындай аппарат бар. Муну айтып атышат, пятчынын аппараты дешип. Кандайсыңар туугандар? Ден соолуктарыңар жакшыбы? Бекөө кандай? Мен муну деген салып атканда барып сурасам мөкө Кытай экен да. Анан ар жакта переводчу бар экен. Кыргыз бала келиптир. GPI бул байке. Интернет жакшы тартат деген. Интернет жакшы тарткан жок. Мунун карантиндин алдында күнү түнү коюшту. Жогорку аудиодо маалым болгондой, байланышты Кытай өлкөсү орнотуп жатыптыр. Биздин байкообуз боюнча маалыматтарды коомчулукка таратып жаткандардын баракчасына катталган адамдардын саны да арбын. Алар толук ишендирүү аракетин көрүүдө. Мындан улам ар кандай пикирлердин жаралуусуна жем таштады. Айрымдары ишенип, коронавирус оорусу ушундан таркап жатканын айтып, ал гана эмес рак илдетине алып барарын да айтууга жетишти. Айрым жарандар болсо, мындай маалыматтар миф экенин белгилешет. Байке, ушундай видеолорго да ишенесизби? Өзүңүз интеллигенттүү эле билимдүү киши экенсиз. Ушундай видеолорду жайылтып, элди провокация калдырып жатасыз. 5G технологиясы тууралуу маалыматты окуп, анализдеп, талдап, анан оюңузду бөлүшө бериңиз. Тупой видеолорду эле көрүп ишене бербей. 5G экен деп антенналарды өрттөп салып, анан такыр байланышы жок калбай эле. Ансыз деле өзү араң иштеген интернеттерибиз бар. Вот жапайычылык. Билимдүү эле чоң эле кишисиз. Бизде анын жыты да жок. Болсо деле анын бул ооруга тиешеси жок. Караңгы болбой кичине акыл эстүүрөк болгулачы.
Эл толук маалыматты билбесе, анан ушундай силерге окшогон адамдар аларды паникага алып келет. 5G зыян эмес. Ден соолукка зыян де. Эгер ден соолукка зыян болсо, анда дүйнөлүк сертификация кылган организация 5G антеннага уруксат бермек беле. YouTube'та 5G зыян срочно көргүлө десе ишене бербегиле. Алар просмотрларын көбөйтүш үчүн эле видеолорду жасайт. Ал эми Кыргызстанды интернет менен камсыздаган эң чоң мобилдүү компаниянын өкүлдөрү да бул маалымат жалган экенин жарыялады. Анда жарандардын бул чакырыкка азгырылып, мобилдүү тармакты талкалоо жаңылыштык экенин айтышууда. О, эл журт, эптеп күнө кое турган бир нерсени табыш керек болуп, эми уюлдук операторлордун байланыш таратуучу техникасы калдыбы? Каяктагы 5G'н айтып жатасыздар. Кыргызстанда бул байланыш жок. Мессенджерлер аркылуу уюлдук операторлордун базалык станцияларын, антенналарын талкалайбыз деген чакырыктар жүрүп жатыптыр. Токтоңуздар, жалган маалыматтарга ишенбеңиздер. Учурда бизди байланыш жана интернет менен камсыздап жаткан бул 2, 3 жана 4G стандарттагы байланыш. Алардын иштеп жатканына көп жыл болду. Урматтуу достор, кимдир бирөөлөрдөн 5G жөнүндө ушул жалган маалыматты угуп калсаңыздар, ал маалыматтын туура эместигин жеткирип коюңуздарды суранабыз. Деген менен бул дүрбөлөңгө салган кабарга маалыматтык технологиялар жана байланыш боюнча мамлекеттик комитети чекит койду. Анда Кыргызстанда 5G технологиясынын жабдыктары орнотулган эмес, радио толкундар вирус таратуучу боло албасын эскертет. 5G иштеткенде адамдын саламаттыгына коркунуч болору жөнүндө лабораториялык тастыктамалар жок. Социалдык түйүндөр аркылуу тарап жаткан маалымат чындыкка адал келбейт. Радио толкундар вирустун таратуучусу боло албайт. Адамдар жаңы технологиялар тууралуу жетиштүү маалымат жоктугунан улам жалган сөздөргө ишенип, дүрбөлөңгө түшүшү мүмкүн. Санариптик гигиенаны сактап, маалыматтын булагын текшериңиздер. Натыйжада бул 5G интернеттик байланышынан элде тарап жатканы жалган маалымат болуп чыкты. Анын үстүнө фейктер гана иштегени маалым болуп, блогерлер дагы бул маалымат менен коомчулуктун көңүлүн бурууга жетишти. Аталган байланыш түйүнүн орнотууга азырынча Кыргызстандын мүмкүнчүлүгү жетпейт. Ал эми учурда Кыргызстандын калкынын 85% 3G менен 4G байланыш интернети менен 50% гана камсыз болгон. Кыргызстандын фактчекер журналисттери да текшерип көрүп, бул маалымат факт эмес, фейк экенин айтып чыгышты. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-канал, Ош.